Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар. Энем жеткирген бийиктик, жаңылган ата Базарбай уулу Бек чыгарманы көркөм окуган Салтанат Бейшенова Талас облусу. Өмүр деген бул эртең менен чыгып, кечинде батып кеткен күн сыяктуу эле экен го чиркен. Кече бар элең, бүгүн жоксуң. Бүгүн болсоң, эртең жоксуң. Чындыгында бизге ушундай сезилген өмүр өтө эле кыска тура. Балким өмүр ошол кыскалыгы менен баалуудур. Өмүрдүн баасы кымбат экенин баарыбыз билебиз. Бирок ошол эч нерсеге баалай алгыс өмүрдү пайдасыз коротуп, кантип өткөрүп жибергенибизди билбейбиз. Аттиң, адамдардын баардыгы өмүр жашоосун туура жашаса гана кайдан келдик, кайда жүрөбүз, кайда барабыз. Эгер адамдын баарына ушул суроолор келип, ага жооп издешсе, балким жашоо жолу азыркыдан башкача болоор беле. Адамдын бактысыз болуусуна ким күнөөлүү? Адам өзүбү же башкаларбы? Азыр эле жатууга алы келбей, эшиктен көзү өтүп, бирөөнү күтүп жаткан абышка да өзүнүн мындай абалга түшүп калганына ким күнөөлүү экенин билбей ойлонуп олтурду. Өзүбү же багып чоңойтуп койгондон кийинки аялы ээрчитип кеткен баласыбы? Чындыгында баласын аябай жакшы көрчү. Жалгыз бала деп өзү жебегенди жедирип, өзү кийбегенди кийдирип чоңойткон болчу. Аялы кайтыш болгон соң өгөй эне балага катуу тийип коёт деп үйлөнбөй да койгон. Баласы да ар нерсеге шыктуу чыкты. Мектепте жакшы окуду. Мектепте аяктар жылы өзүнчө намаз үйрөнөм деп мечитке бара калчу. Баса ошонун айынан бир жолу баласына катуу тийгенин эстеди абышка. Мечиттен келген бала атасына мындай деди: мектепти бүтүп медресеге окууга кирсем кантет я ата? Деп калбаспы? Ошондо үстүнө кайнак суу куюп жибергендей чоочуган ата: я эмне дейт могу акылсыз? Сен эмне тиги кашка баштай молдо болоюн дейсиңби? Ой, бир айылга бир эле молдо жетет, деп кыйкырган. Мен эмне кашка баштын молдочулугун талашайын деп окуюн деп жатыптырмынбы? Деп баласы да өз оюн бергиси келген эмес. Ой, жетишет, көп сүйлөбө. Башыңа топу кийип алып, аялдарга окшоп этегиңди тебелеп, качан ким өлө калат экен деп ар кимдин өлүмүн тилеп жүрөсүңбү? Жок балам, сен зыңкыйып костюмшум кийген, галстук байланган интеллигент адам болосуң, деген ошондо ата. Атасын көндүрө албаган бала эмне дээр экен дегенсип: ата, жок дегенде сенин өзүңдүн жаназаңды мен окусам жакшы эмеспи? Деп тийише сүйлөгөн. Ошондо баласынын сөзүнө чындап жини келип: ой атаңдын оозу, мага жаназа маназа окубай этпей эле кой. Тим эле тиги дүйнөгө барып келгенсип, жаназаңдын да бейишиңдин да кереги жок. Тур, ишиңди кыл. Экинчи мечитти көздөй басканыңды көрсөм элеби? Атаңды гана таанытып койбосом, деп үйдөн чыгарып жиберген. Кийин баары өз ниетиндегидей болду. Баласы Москвадан окуп, галстук байланды, орус аялга үйлөндү. Атанын бар же жок экенин ойлонбой да калды. Ырас, бир жолу аялы баласы менен келип кетти. Кеткенде да үйүн сатып, атасын башка бирөөнүн үйүнө киргизе салды да: мен акча жөнөтүп турам, ошону менен жашай бересиң, деп кетти. Ошол бойдон кабарсыз. Өзү эптеп өлбөстүн күнүн көрүп жүргөн, анан какаганга муштаган болуп талма оорусуна кабылды. Эч ким жок, жалгыз жүрүп бир күнү өлүп каласың, андан көрө шаарга барып карылар үйүнө кирип ал, тынч жашайсың, дешкенине бул жака келе берген. Эми минтип ордунан да жыла албай олтурат. Уф, абышка оор үшкүрүп алды. Анын чылпактаган жүл-жүгүй, бирок али нуру өчө элек көздөрүнөн же баласына, же өзүнө, же тагдырына болгон таарыныч билинбеди. Болгону батыраак кире калып, ордуна жаткызып койсо экен деген жалбаруу сезилип турду. Аңгыча тилегени кабыл болуп, багуучу аял тамагын көтөрүп келди. Аны менен башында топусу бар сакалчан жаш жигит кирип келди.
аял эми тааныштырайын деп калды эле, тиги андан оозунуп: «Ассалому алейкум ата, биз сиздерди зыярат кылганы келдик эле. Эгер сизге зыян кылбасак, бир аз сүйлөшүп отуралы» деп, анын жообун күтпөй эле бош турган керебетке отурду. Абышка аялга кол жаңсап, жаткызып кой дегендей түр көрсөттү. Тиги сакалчан аялдан мурда оозунуп абышканы жаткырды. Абышка эмне кааласаң айта бер дегенсип, тигине карап калды. Ал кол баштыгынан ала келген жер жемиштерди үстөлчөнүн үстүнө коюп койду. Бир кутуча шербетти ачып, столдун үстүндөгү стаканга куюп, абышканын колуна карматып, өзү аны үйдө кылып сүйөп турду. Абышка бир-эки ууртаган болду да, өзүнө берип: «Рахмат балам», деди кирилдеп араң чыккан добушу менен. Ата, ооруган адамдарды, картайган адамдарды барып кабар алуу мусулмандардын милдети. Пайгамбарыбыз карыяларды сыйлабагандар менин үмүтүм эмес деген. Ошол үчүн сиздерге келдик. Бир аз жардамыбыз бар эле, тияка тапшырдык. Сизди ордунан жыла албайт дегенден атайын кирдим эле. Туугандарыңыз, балдарыңыз барбы? Деп сурады. Балам бар деп айтууга аталык намысы жол бербеди. Же таштап кеткен баласын балам деп атагысы келбедиби? Айтор: «Ээ балам, туугандарым да, балам да жок», деди. «Балам болсо ушунда жатмак белем», деп койду акырын. «Ата, мен сизге келген максатымды ачык айтайын. Мен атадан эрте калганмын. Атанын камкордугун, атанын тарбиясын көрбөдүм. Карысы бардын ырысы бар», дейт. «Ата, жүрүңүз, сизди үйгө алып кетейин. Мага ата болуп бериңиз. Акыл насаатыңызды айтып, үйгө башчы болуп бериңиз», деди. Абышканын колунан кармап, абышкага буга чейин такыр жакпаган узун сакал менен узун чапан азыр эмнегедир көзүнө жакшы көрүндү. Абышканын жүрөгү элжиреп кетти. Жүл-жүйгөн көздөрүнүн кычыгынан чыккан жаштары кулагын көздөй сызылды. Бул сакалчан адамдын оозунан чыккан ар бир жылуу сөз көөдөнүн жибитип, көңүлүн эргитип жатты. Тээ жүрөк түпкүрүндө качандыр бир кезде катуу жаңылганын даана сезди. Калтараган колу менен тигини өзүнө тартып, маңдайынан өптү да: «Атанын тарбиясын албаганың менен Алланын тарбиясын алыпсың балам. Менин берген тарбиям тарбия болбой жолдо калсын. Менин берген акыл насаатымдын кайрымжысы ушул. Рахмат сага уулум. Бирок мен бул жерден эч жака кетпейм. Менин кыйналганым жакшы. Колуң менен кылганыңды мойнуң менен тарт деген. Мен бул нерселерди көрүшүм керек эле. Көрүп жатам», деди. Атанын сөздөрүнө жакшы түшүнбөй калган тиги: «Жок ата, сизди алып кетпесем болбойт. Мында кыйналып каласыз», деп сөзүн кайра баштады эле. Абышка акырын колун көтөрүп аны токтотту да: «Убара болбо уулум. Мен бул дүйнөдөн баласыз өтүп кетем го деп ойлодум эле. Эми мына балалуу да болдум. Менде эч кандай арманым жок. Эми болгону менин сенден бир гана суранычым бар. Ошол суранычымды аткарууга убада бер», деди. «Кандай өтүнүчүңүз болсо да аткарам ата. Тартынбай айта бериңиз. Бул дүйнөгө эч ким түркүк эмес. Бүгүн эртең мен да көз жумам. Сенден суранарым ошол. Мен жаназасыз көмүлүп калбайын. Жаназа окуп ак кепин деп өзүң жашыр», деп андан ары сөзүн айта албай бышактап ыйлап жиберди. «Коюңузчу ата, өлүмдүн кечи жакшы, ага шашылбаңыз», деп сооротмокчу болду эле, кайрадан анын колун кармап: «Жок уулум, мага убада бер, жаназасыз кетип калбайын», деди да жалоруй. «Макул ата, убада берем», деп күлүмсүрөгөн болду. «Ата, лайлохо иллолох Мухаммеди Расулолох деп көбүрөөк айтыңыз. Бул келменин пайдасы көп», деди ордунан турду да: «Балким мени менен кетерсиз», деди акыркы үмүтү менен. Абышка алсыз калтараган колдору менен көз жашын сүрткөн болду. «Рахмат уулум, убара болбо. Дагы бир нерсени унутпа», деп дагы бир нерсени айтууга аракеттенди. Бирок анын эки ээрини гана бир аз кыймылдап, оозунан чыккан үн эч кимге угулган жок.
Абышканын жүл жүйгөн көздөрү ачык же жабык экени билинбей тынчып жатып калды. Бир аз убакытка жымжырттыкка бөлөнө түшкөн бөлмө ичинде атага зар болгон бала менен балага зар болгон атанын биринчи жана акыркы сүйлөшүүсү андан ары уланбады. Чыгарманын аягы. Демек, урматтуу угармандар, окуядан алынуучу сабак ар бир ата-эненин жүрөк түпкүрүндөгү ой максаты балам чоңойгондо күйүмдүү, кайрымдуу болсо экен дейт. Каяша айтпаган, орой сөздөрдү сүйлөбөгөн, ыймандуу, акыл эстүү бала болуп чоңоюусун тилек кылат. Муну айтпасак да баарыбызга белгилүү, бирок бул жашоодо ойлогон нерселер ишке аша бербейт. Бала чоңоюп, эрезеге жетип, анын жеке каалоолору болгондо туура эмес тарбия берилгендиктен көбүнчө балдар ата-энеге күйүмсүз болуп калат. Ата-энени урматтап сыйлоонун ордуна үнүн бийик көтөрүп, кыйкырып, аларды кагып силткен балдар да арабызда жок эмес го. Балдардын мындай ташкоор болуп, өз ата-энесин да сыйлабай турган абалга келүүсүнө ким күнөөлүү деген суроо ар бир адамдын оюна келет. Албетте, бул нерседе баланы өзүн күнөөлөөдөн мурун туура эмес тарбия берген ата-эненин да күнөөлүү деп айтсак болот. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат, Салтанат Бейшенова.